Башчысымын. Бүгүн эле мен күбө болдум, келатып встречный чыгып алып, фуралар турат, пробканы создавать этип коет бири бириңе атаандашып. Сиздер тигиге, булар буга атаандашыпчы, жөн эле бир катар турса, башка адамдарга эч кандай зыян тийбей, пробка кылбай эле чыгып кетишет. Анан көпчүлүгү цепь кадабайт, кышкыга машинага шаймандары жок. Ошол именно токтогон жерде кайчы болуп калып, анан кылып атат. Эскертме кагаздарды алып келдик биз: встречныйга чыкпа, свернуть менен мындай кыл, ылдамдыкты ашырба деп. 他的意思是现在那个看着我们这边的那个天气，带那个防滑链，然后减速慢点儿，然后要是比如车走动了，就靠边儿，不要占道，不要逆向占道，然后注意自己的人身安全。好，谢谢领导。你反映一下，下雪了，两边把路封掉，推干净了之后再放车，我们就在山上不受罪了。说一下，是不是？ Мына кар жауган себепти жолдун чекелерин тезирээк тазалап турса, биз кыйналбайбыз дейт да。那个挡风玻璃前面，俺们给中国同胞们都说一下。好好好的好的。就是出行时候注意安全。好好好。 Өздөрүнүн группасына жөнөткүлө деп айтылды. Бар, өздөрүнүн косягы бар. Байке, кыргызча байкелер кайсы? Группаларга эме, группаларга жиберип койгон сиз да, адамдын өмүрүн сактап калган.